Мен 16 жашымда келдим Кыргызстанга. 16 жашымда келип тамга окуганды, жазганды билбейт болчумун. Ошо тапшырдым. 1-класстан кирдим. Тамганы бир жуманын ичинде үйрөдүм. Андан кийин кичинекей балдардын арасында отурдум да. 1-класс элестетиңиз. Классташтарың болчу да. Классташтар. Тамашалап калчумун. Мен 1-класстан 9-класска чейин бүт баары мен классташым болуп чыкты. Себеби 1-класс менен да классташ болдум. Котордум 1 жылда 3 классты бүттүм да. 3 классты бүтүп 3 жылда 9 жылдык программаны бүтүп 9-дун күбөлүгүн алдым да. Ошо 3 жылдын ичинде бир жетиштим да. Машалла. Кудайга Бирок мага ошо программаны түзүп берди да. Класстан класска которуу деген программа бизге түзүп берди, мүмкүнчүлүк берди. Өзүм жаш деңгээлиме каратачы. Болбосо эми жашым 8де болсо мен 1-класста эле окуй берет элем. Ооба. Туура. Памбирдеги кыргыз бир туугандарыбыздын Кыргызстанга келүүгө канча пайыз ниеттери бар деп ойлойсуз? Элдери негизи болжол менен канча эл бар аякта? Анан канчасы келүүгө ниети бар, тилеги бар биздин мекенге, өзүнүн мекенине? Памирдеги кыргыздардын кыялдары көбүнүк эле Кыргызстанга келүү максаттары бар. 50% ашат. 50%дан 60% бир 20% эле бир келбесем деп кээ бир малдарынан неме кылып, малдары көптөр, байлар. Малыбыз менен колпоздорун кыя албай, анан эми быйыл ал жакта кар жаап малдары көбөлдү. Анан ушул жашоо деле ошол экен, малыбыз деле каза болуп атат деп көбү Кыргызстанга кыял кылды да. Мен деле бир кезде Кыргызстанды кыялданчумун. Кыргызстанга барсам, Кыргызстан кандай мекени экен, ошол жерде жашасам деп. Себептен кээде биз Афганистанга калчу да, силер бир эли жок, ушундай мамлекетсиңер дегенде биз жок андай ойлобо. Биз сен жардам кылбасаң, сен неме кылбасаң биз кетип калабыз. Биздин өзүбүздүн мекенибиз бар, өзүбүздүн мамлекетибиз бар. Кыргызстан деген өзүнчө бир мамлекетибиз турат. Кыргыз туубуз, кыргыз керпибиз, өзүнчө гимнибиз, мындай өзүнчө бир салтыбыз, өзүнчө наркыбыз турат. Бизди эч ким таса албайт. Биз өзүбүздүн мекенди көрүп, мекени жоктор деле жүрбөйт. Биз Кудайга шүгүр, биз неме кылбасаң биз кетип деле калабыз деп айтчубуз да. Эми көбү кыялданат Кыргызстанга келгеничи, себеби Кыргызстанда биз деле айтып атабыз да, бир жакка келгиле, бул жакта мындай жетишкендиктерге жеттим, мына менин тияктан эч нерсени билбей келдим эле, бул жактан көптөгөн нерселерди үйрөндүм. Бизге СМСтер келип атат. Кутман күн, кадыр түнүбүз баарыбызга куттуу болсун. Турганбай, сизге суроом, кайсы кесипти окуп жатасыз дейт. Рахмат, кутман кечиңиздер менен, кадыр түнү бирге болсун баарыбызга. Мен азырынча Арапаев коллежинде педагогикалык факультетинде окуйм. Жана буйруса журналистика факультетинде кошумча окусам деген ниетим бар. Себеби журналистикага да кызыгам. Кийин журналистика тармагынан, педагогика тармагынан элге, жерге, памирлик туугандарыма кызмат кылам деген жакшы максаттарым бар. Кудайым буйруса кыялдарыма жетем деген ниеттемин. Бул үчүн азыр аракет кылып эмгектенип жатам. Буйруса ошол кесипти азырынча окуп атам, жана журналистикада практика кылам азыр. Жакшы, ассаламу алейкум. Сиз бир тууганым намаз окуйсузбу жана окуйсузбу, канча сүрө билесиз дейт. Ва алейкум ассалам. Алхамдулилlah, мен 12 жашымдан бери намаз окуйм. Мен бир парадай билем, Куранды арабча окуйм, себеби ал жактан арабча үйрөнөбүз да Куранды. Арабтан басы менен ошол өзгөчөлүк бар бизде. Сиздерге жеңил экен да? Сиздерге жеңил, биз арабча окуганга жеңил, себеби Куранды арабча окуйбуз да. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Ва алейкум ассалам. Саламатпыз. Кадыр түн кут болсун. Баарыбыздын тилеген тилектерибизге жетели. Кыргыз элиме тынчтык, баарыңыздарга ден соолук каалайм дейт. Бизге каалаган тилегиңизди Кудай Таалам өзүңүзгө көп эселеп кайталап берсин. Кайталап берсин. Алейкум ассалам. Сизден дагы Алла разы болсун. Ар бир адамдын оюн, тилегин Кудай Таалам түздөн түз кабыл кылган болсун. Сизге дагы чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Жакшы, эми бияктагы жашоо өтөлү, Кыргызстандагы. Кыргызстандагы жашоо аябай таң калтырдыбы? Негизи дегенде, мисалы биздин балким силерде мындай жылаңбаш, жолугу жок жүргөн кыздар жоктур, баягы кыска кийген кыздарыбыз жоктур. Азыр башында башка, эми 4 жыл болуп кетти да. Биринчи Нарында жашадыңар. Нарын, Бишкек бардыгы эле Кыргызстан. Кыргызстан бардыгы бирдей да. Эми бизде деген ачык-чачык кийинүү деген жок. Бардыгы өзүнүн
улуттук кийим деген памирлик кыргыздардын мындай көйнөк кийишет, узун кыздарыбыз, эжелерибиз кызыл түстө, ошо түстөрдөн айырмаланат. Эми бул жакка келгенде биринчи таң калганым, биринчи нерселерим ошол кыздардын мини юбка кийүүсү, мындайча айтканда, кыргызча айтканда жарым жылаңач кийинүүсү, чачтарын жазып жүрүүсү мага мындай таң калыштуу, мындайча айтканда жаман көрүнүш коркунучтуу, жиркеничтүү, эркек менен аялдын айырмасы жок экени көрүндү. Себеби эми биз андай жашоону көргөн эмеспиз да. Бизге бияктагы Кыргызстанда бир туугандарыңа бизге бооруң оорудубу ошол акыбалды көрүп? Акыбалды көрүп эми ошол жагынан эми бирок акыл үйрөтө албайм да, чынында. Мен тияктан келип акыл үйрөтсөм, балким мага терс сөздөр жагышы мүмкүн. Бирок эми борор итте эми кыргыздын кыздары мисалы тарых деле биз деле ошо мурунку тарыхтардын катарына киребиз. Ошондой кийинген болсо биз деле кийбейт белек. Мисалы ал кийингенди башка мамлекет кыргыздын кыздары ошол кийимди кийип атат, башка деле ошону кийип атат. Значит, бул башка мамлекеттин салты. Ооба. Башка мисалы мусулман кыздары, мисалы мусулман эркектери андай нерселерди кылган эмес, андай чөйрөгө барган эмес. Кыргыз тарыхыбызда карасак, кыздар андай ачык-чачык кийинген эмес. Кадимкидей өздөрүнүн улуттук жоолуктарын салынып, улуттук көйнөктөрүн кийип калышкан. Эми азыркы учурда улуттук кие албаса дагы өзүгө ылайыктуу денесин жаап жүргөн, жоолугун салынып, татынакай жүрсө, бул нерсе мисалы мага оронгон кыздар, көйнөк кийип жүргөн кыздар мага татынакай көрүнөт. Сулуу көрүнөт. Эмне себептен мындай сулуу көрүнөт да? Кээ бир мындай ачык жүргөн кыздарды көрөм, сулуу көрүнөт, бирок ошолор жоолук салынса мындан да сулуу көрүнөбү деп ойлойм да. Себеби жоолук өзүнүн көркү бар, өзүнүн нерсеси. Мисалы ар бир нерсенин сырты сөзсүз түрдө керек да. Мисалы бир шоколаддын эле сырты ачык калса ал бузулат да. Ооба. Адамдын денеси кымбат да мисалы. Адамдын баркы, наркы Кудай Таалам баалуу кылып койгон. Анын өзүбүз мындай баркыбызды, наркыбызды билбейбиз да. Эми кыздарыбыз, эркектерибиз деле ошол нерсеге барып атпайбыз. Биринчи эркектер күчтүү болсо, аялдар күчтүү болот деген сөз да. Эркектерибиз жөндөн жөн эле ошол нерселерге баш коюп, макул болуп атсак, анан кыздардын барар, эми кыздардын акылы кыска дегендей. Чачызын акылы кыска. Чачызын акылдары кыска болот. Эркектер биринчи акыл болуш керек да. Кыздар эми ата-энесинин сөзүн угуш керек. Ата-энелер жакшы тарбия берет. Эми ата-эне эч качан баласына, кызына жамандык каалабайт да. Кыздар мындай өздөрүнүн нерсесин баркын билиш керек да. Баркы кетип калат, ал эртең бир адамдын жубайы, бир адамдын аялы да. Ал 100 ракам аял менен, эркектер менен жүрүү дагы бул туура эмес. Ал өзүнүн баалуулугун, өзүнүн нерсесин билиш керек. Азыр интернет тармактарына, TikTokко, тигиндей нерселерге бузулуп кетпеш керек да. Бир аз болсо да кеңешим эле. Бизде элден келген суроолорго да кайрылалы. Ассаламу алейкум. Намаз окуйсузбу? Жет атаңызды билесизби? Атап бергилечи. Алла разы болсун. Кыргызча так эле сүйлөйт экенсиңер дейт. Өтө күчтүү суроолор берип тургу. Ва алейкум ассалам. Алхамдулилlah. Намаз окуйм. Жет атамды эми бизде аталарыбыз айткан эмес, чынында. Мен бир 5 атама чейин билем. Кыргызча ооба, так эле сүйлөйбүз. Кыргызбыз. Биз кыргыз болуп туруп кыргызча сүйлөй албасак уят. Анан дагы бир нерсе, азыр шаарда орусча көп сүйлөгөндөр көп экен. Биринчи шаарга келгендечи жаш кыздар, жаш балдар, көбүнчө кыздар көп орусча сүйлөйт экен да. Эми өзүбүздүн мекенде, өзүбүз жерде жашагандан кийин кыргызча эле сүйлөйбүз. Эмне орусчага муктажбыз? Сөзсүз түрдө тилдерди билиш керек. Тилдерди билүү зыян эмес. Канча тил билсең, ошончо адамсың дегендей. Бирок мекенде, элде жашап атып, кыргыз тилибизди өстүрсөк, биз кыргызча сүйлөбөсөк, башка мамлекеттин элдери келип кыргызча сүйлөп бербейт. Өзүбүздүн тилибизди, өзүбүздүн дилибизди, өзүбүздүн наркыбызды, өзүбүздүн салтыбызды өзүбүз гана өнүктүрө алабыз. Кыргыз гана өнүктүрө алат да. Кыргызча баары сүйлөгөнгө милдеттүү да, кыргыз болгондон кийин. Кадыр-түн куттуу болсун, азаматсың. Ар дайым ушундай аракетиңен жазба, сен жаш памирдик балдар үчүн стимул болуп жүрө бер. Мен көрүп сен менен сыймыктанып отурам дейт. Рахмат, кадыр-түн бирге болсун. Ушундай жакшы сөздөрүңүз үчүн жүрөгүм жылып олтурат. Дайыма кыргыз элим ушундай интернет тармагынан, жанынан көргөндө ушинтип колдоп коштоп турат. Сөз түрдө адамга адам керек, адамга колдоо керек. Адам колдоо көрсөтүп турса, сөз түрдө ийгиликтерге жетет. Сиздерге ыраазычылык билдирем, бар болуңуздар. Ысык Көл облусунун Жети Өгүз районунан Дархан айылынан чоң салам дейт. Ва алейкум ассалам. Турганбай көзүн атыбыздан дагы сиздерге чоң салам. Сиздерге чоң салам, көрүп атасыздар. Ошол жалпы Дархан айылына, жалпы ошол Саруу айылына, андан берки Покровкага дейм да. Себеп дегенде ошол Жети Өгүз районунда менин
төрөп 9 ай тоготуп ушулда жарык дүйнөгө алып келген апам дагы ушул Дарханга жакын жашайт, Кызыл Суу деген айылда. Ушурдан пайдаланып апамды дагы Рамазан айы менен, анан жалпы сенин апаңды, сиздердин ар бириңиздердин апаңыздарды бүгүнкү майрам менен куттуктап кетейин. Анан ассаламу алейкум кыргыз эли, кадыр түн куттуу болсун. Памирдеги кыргыздар дин жактан кабары жана амалы кандай? Ошол жөнүндө бир аз маек кылып берсеңиз рахмат. Ва алейкум ассалам. Айтып кеттик, жана эле памирлик кыргыздардын дин жөнүндө кабары бар. 5 вакыт намаздарын окушат, орозолорун кармашат. Эң негизи Алла Таала эмнелерди буйруп койгон, ошолорду аткарышат. Хажга барышат, зекеттерин беришет, садакаларын беришет, фитирлерин беришет. Ошол дин негизинде жашашат да. Аялдарын карасаң, аялдары да көйнөк кийип, узун кийинип, оронуп жүрүшөт. Эркектер өзүнчө, аялдар өзүнчө отурганын деле ошол диндин немеси деп ойлосок болот. Кыздардын уялуусу да бул диндин нерсеси деп ойлосок болот. Мисалы, памирлик кыздарды карасак уялып, эч ким эркекти карай албайт. Бул дагы диндин күчү, такыбалыктын күчү десек болот. Динден кабары бар памирлик кыргыздар. Биздин анча-мынча кыздар жигиттерди качырат бекен? Бул жактагы кыздарды айтпаңыз. Жакшы. Бирок негизи бияктык болуп, биякта жашап атасыңар. Эми Кыргызстанда болуп калдыңар да, же кайсы бир күнү, кайсы бир мезгилде кетип калам деген ой барбы? Эми жанатан бери Кыргызстанды эле мактап атам. Кыргызстандык эле болуп калдык. Эми кайда бармак эле кыргыз жарандыгын алдык. Мекенде жашап, мекенге кызмат кылалы, тескерисинче Памирдеги туугандарды көчүрүп келели. Колдон келсе, ар кайсы жактан бир эле мамлекет деп тура бербей, эл дагы колдоо көрсөтүп, ошо памирлик кыргыздарды көчүрүп келип, эми биз Кудайга шүгүр Кыргызстан жашоосун көрдүк, аларды алып келип, кайра биз жол башчы болуп, тигиндей кылышың керек, Кыргызстанда бат эле көнүп кетесиң, тигиндей мындай кыл, жумуш кыл, тигиндей окуу деп окуу жайларды көрсөтүп, неме кылсак, аларга колдоо көрсөтсөк, алар бат көнүп кетет. Кудай буюрса, памирлик кыргыз бир туугандарыбызды 50% же тегин тияка, тегин бияка калтырбай, жалпы эч кимсин калтырбай тоголок алып келсек, тоголок алып келип туруп, сиз өзүңүз айткандай, Кыргызстандын бир жерине аймак кылып, айыл кылып, памирлик кыргыздардын айылы деген айыл болсо, баарыңыздар айчылап памирлик кыргыздардын айылы бар экен деген бир ошол айылга сизди хан кылып шайрасак. Ал эми Кудайдын буйругу. Кудай буюрса, биздин Памирден келген кыргыз бир туугандарыбыздын алдындагы көрүнүктүү, активдүү, илимдүү, билимдүү жигиттердин катарында сап башында сиз туруп келдиңиз. Кудайым ар дайым жолуңузду ачык кылсын. Эми ассаламу алейкум, кадыр түнүңүздөр менен памирлик кызга үйлөндүңбү дейт. Бияктык кыздар кызганып жазып атышат окшойт. Ва алейкум ассалам. Памирлик кызга өткөндөгү бала памирлик кызга үйлөндү. Ошол тойду көрүп калыптыр. Ал ошол жактан үйлөнүп, биз алып баруучу болдук. Алып баруучу болуп, ошол тойду неме кылдык. YouTube'га да чыкты. Памирлик кыргыздардын той десеңиздер, көрө электер болсо көрсөңүздөр болот. Кандай той болгон. Азырынча эми бул жактын кыздарына эч ким үйлөнө элек. Турганбай, кандайсың? Иштериң жакшыбы дейт бир туугандар. Кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз, кадыр түнүңүз менен. Жакшы дейт, рахмат деди ичинен. Дебейм. Ассаламу алейкум. Кадыр түнүңөр куттуу болсун. Аллахым эки дүйнө бактылуулук кылсын деген ак тилектерин айткан жалпы көрүүчүлөрүбүзгө коногум менен бирге рахматымды айтам, ыраазычылыгымызды билдиребиз сиздерге. Бар болуңуздар. Ушул Кыргызстанга келгенде аял кишилерден эң биринчи жолу бетиңизден ким өптү? Эсиңизде барбы? Кыргызстанга келгенде аял кишилерден бизди ошо алып келген жетекчилер эле өптү го, аялдар. Негизи эжелерден Памирде бирөө өптү эле аял кишилерден. Буга чейин аял апаңыздан башка. Апамдан башка эч ким өпкөн эмес. Апаңыздан башка эч ким өпкөн эмес. Апамдан башка эч ким өпкөн эмес. Азыр эми биякта канча аял киши өп койду сизди ошо? Биякта эми көп эле өптү, эжелерден көп өптү. Анан кол бергенде кыздар көп кол берди. Кээде айла жок, эжелерге кол берип неме кылдың. Бир интервьюда айткандан кийин анан кээ бирлери кол бербей калды. Булардын салт ушундай турбайбы, кол бербей эле коелу деп, мынтип учурашып коелу деп неме кылды. Негизи Кыргызстанга жалпы эле ушул салт сананы, ушул шариятта ушундай да өзү, ошону киргизип алсак сонолмок да, Эми ал эми кыргыздар менен кол кармашпай, аял кишилер менен кол кармашпай чочун болгондон кийин алар менен мына ушинтип ассаламу алейкум деп жарашканга Кудайым жеткирсин. Рахмат. Сиздерде ушундай экен да, туурабы? Бизде ошондой. Эми кыз кишини колун кармап учурашмай эле жада калса кызды көрбөйсүң сен.
Кыз үйгө барсаң кыз качып кетет. Ашканага бир жакка көрүнбөйт. Апасы чайдап келип берет, болду. Ал жат эркекке кыз келбейт да, чын эле. Көрүнбөйт экен да. Кызды көрбөйсүң, жада калса ал учурашмак турсун, кызды көрбөйсүң, карасын көрбөйсүң да кыздын. Негизи ар ким ар кандай айтышат экен, бирок негизи Памирде биздин кыздарды канча жаштан берет турмушка? Эми ар ким ар кандай айтат, эми биз деле аны айтып келип атабыз. Памирде 18-19 жашынан азыркы учурда берет. Эми ал 9 жаш, 10 жаш деген ал азыр жок. Андай болбойт да. Шарияттын негизинде жашагандан кийин эми андай бербейт. Бирок бизде кыздар эрте жетишилет. Ошо 9, 10, 11, 12 жаштарында уже жетилет да. А 18-19 жашында мындай саламаттуу эле кыз болот да. Турмуш тиричиликти толук үйрөнөт. Бардык мындай турмушка чыкканга даяр да. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Турганбай Памирде кызга канча калың берет дейт? Ва алейкум ассалам. Кызга бизде 100 кой деп коет. Ошо 100 койдун ичинде топозу, төсү, козусу, эчкиси дегендей бар. Мен бул жакка караганда бир аз кымбатыраак калың. Бияктан кымбатыраак. Бияктан эми бияк арзан эми. Кыз көп. Бизде кыз аз да. Бизде бекер деле бар да, мисалы. Бекер деле бар. Жакшылап сүйлөшсө, негизи эми шарттарына жараша ар кандай дегендей. Эми бизде деле неме бар, 100 кой деп коет, эми кээ бир колунда жоктурга ал 100 койду деле сунуштабайт да. Кыргыз элине неме кылып үйлөндүрүп коет. Негизи ошо салт катары эле 100 кой деп койгон да. 100 кой деп баары эле ошо 100 койду айтып келеткен бир кичине сарсана экенсиң да, эми канча кой болду экен деп. Сиз Памирлик кызга үйлөнөсүзбү же кыргыз кызына үйлөнөсүзбү? Бир тууганым окууңузду бүткөн соң кайдан иштөөнү максат кыласыз? Кыргызстандабы дейт. Албетте Кыргызстанда. Албетте Кыргызстанда неме кылабыз. Эми ал Кудайдын буйруганы көрөбүз. Сөзүбүз неме кылгандан кийин сөзсүз түрдө Кыргызстан мекенде жашап, Кыргызстан мекенде кызмат кылабыз биз. Мекенибизди өнүктүргөнгө салымыбызды кошобуз. Башындагы суроолор мынтет: ассаламу алейкум, Памирде дин жана каада салтты кандай чогулуп кетесиңер? Кээ бирде кыргыздын салттары динге туура келбей калат да, дейт. Рахмат, дейт. Бизде дин менен каада салт бирдей алып кетебиз. Эми кыргыздын каада салттары дегенде бизде динге туура келбеген каада салттар жок болсо керек, Памирде колдонбойбуз. Мисалы ошол көйнөктөр, башка нерселер. Эми кээ бир ырым-жырымдар бар эми. Бизде деле кээ бир учурда мындай күнү той кылбайбыз, мындай күнү көчпөйбүз деп. Эми ошондой ырым-жырымдар кээ бир учурда бар Кыргыздачы. Кыргыз болгондон кийин эми андай нерселер бар да. Бизде эми бул суроону коеюн. Ассаламу алейкум, Турганбай, сен үйлөнүп калсаң кайсы жактан аласың, дейт. Суроого жооп бербей эле коелу. Буйруса көрөбүз. Каяктан насип кылган болсо, Кудай таалам ошол жактан алабыз.